Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио окуучулар, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. 26 март 2020 жылы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун статистикалык цифраларына токтоло кетсем, дүйнө жүзү боюнча 197 өлкө коронавирустук инфекциянын таралышы байкалып жатат. Бул өлкөлөрдө 414179 учур катталды. Айыгып чыккандардын саны 113770 адамды түзөт. Ал эми каза тапкандардын саны 18440 адамды түзөт. Кыргыз Республикасында Саламаттык сактоо министрлигинин жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин бирге жүргүзгөн иш-аракеттин негизинде 2290 койкалардын даярдалган. Стационарларда 1623 койка даярдалган, резервте 715 койка бар. Анын ичинен 215 койка интенсивдик терапия жүргүзүүчү палаталар, резервте 68 койка бар. Эпидемиологиялык абалга жараша бул койкалардын саны көбөйүү пландары түзүлгөн. Лабораториялык изилдөөлөр 5 февралдан баштап 26 март 2020 жылга чейин 2940 адамда жүргүзүлүп, бүгүнкү күндө 44 лабораториялык изилдөө тастыкталган. Ошонун жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасында 26 март 2020 жылы тастыкталган 44 коронавирус COVID-19 учуру регистрация болду. Ошол тастыкталган жарандардын контакттарын саны 1328 адамды түзүп, алардын ичинен үй бүлөдө болгон контакттар 363 адамды түздү. Башка контакт калган адамда калган санды башка контакттар түзөт. Булар туугандары, кошуналары жана башкалар. Ал эми кечээ айтып кеткен эки жаран боюнча бирөөнүкү 5 контакт, экинчисиники 6 контакт. Булар атайын обсервациядан өтүшкөн, андан сырткары үйүндө карантинде болгон бул жарандар.